саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өкмөттүн кеңейтилген жыйынында сөз сүйлөп жатып, Кыргызстандагы элдин 82% азыркы өкмөттү анын кылып жаткан иштерин, анын алган багытын колдойт деп айтты. Бул негизи канчалык чындыкка туура келет? Негизи эле Кыргызстанда өкмөткө болгон ишенич, өкмөткө болгон колдоо эмнеге негизделген? Ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Алмаз Тажибай. Алмаз мырза, саламатсызбы? Бар болуңуздар. Алгач эле суроо ушул, негизи эле мындай биз постсоветтик өлкөлөрдү дейбизби, ушул мындай авторитардык өлкөлөрдө көбүнчө ушундай чоң сандарды көрсөтүүнү жакшы көрүшөт да. Шайлоо болобу, андан кийинки ушул эле элдин пикирин сурамжылоо болобу, бизди деген 90% эл колдойт, 85% добуш менен жеңди дегенчи. Булардын баары эмнеге барып такылат? Чын эле бул өлкөлөрдөгү мисалы ошол эле Кыргызстанда элдер мамлекеттин багытын, өкмөттүн багытын колдойбу, же болбосо бул кайсы бир коркунучка же коомдун өзгөчөлүгүнө байланыштуубу? Эми албетте элдин ишеними бийликке бул эң маанилүү болот. Анткени мен биринчиден ошо бийлик легитимдүү деген наамга ээ болот да. Легитимдүү болгону менен ошондой сатып калса, демек эл кандай бир социалдык консолидацияга барып бийликтин кандай бир болгон сунуштарын, чечимдерин колдоого мажбур болот да. Бул бир. Анан эки ошо саясатта мааниси бар. Элдин ошо ишеними эки өлкөлөрдө болуп саналат. Мисалы авторитардык режимдер менен анан демократиялык өлкөлөрдө. Ошондо мисалы демократиялык өлкөлөрдө демократиялык 10 чакты принциптер бар. Ошол принциптерди, базалык принциптер сакталат да. Эгер де мындай кыскача айтканда демократиялык өлкөлөр эл ишеними жана демократия болгону менен бийликтеринин кандай бир көз карандысы үч тармак бийликтегилер же болбосо ошо маалыматтар массалык маалымат каражаттар эркин сөз эркиндиги адам укугу дегендер сакталат да ошолор менен кандай бир оппозиция саясий оппозиция да болуп бийлик легитимдүү болгон нерсеси шайлоого алып келет. Мисалы Америка Кошмо Штаттарында демократ менен республикан атаандаш болуп ошолордун программаларын шайлайт да ошо менен легитимдүү болот да. Ошондо билебиз кандай бир өзгөчө эле төңкөрүштөр болуп кеткен эмес. Мисалы акыркы эле баягы Трамп жеңилип калган боюнча болбосо негизи ошо бийликке келгенде оппозиция башка утулуп калган тарап ошо бийликти ишеним көргөзүп кандай бир мындай конфликт жок эле оңой өтүп кетишет. Анткени утулду, ооба, тигилер көп элдерди ынандырды, демек ошолор утуп кетти деп ошондой процесстер демократиялык болот да. Анан утулган дар келип баягы өзүнүн саясий маданияты бар жаңы президенттерди куттап инаугурацияларында ушундай кандай бир достук маанинде калып калышат, бирок идеялары менен өз идеялары менен калып калышат кийинки шайлоого чейин жана легитимдүү болот. Анан эгерде авторитардык режимдерде болсо ошо аябай кыйын ошол жанагындай социалдык изилдөө жүргүзгөндө кимдер жүргүзүп атат? Мисалы орусияда Левада центр бар, кандай бир таяныч менен ишеним болсо дагы кээде болбойт. Батышта болсо кандай бир көз карандык болушат, эчки партияга кошулат, ошолор же социология боюнча илимдер боюнча ушундай кандай изилдөөлөр жүргүзүшөт да, аларга ишенсе болот. Анткени анан бул тиги бийликтердин кандай бир кызыкчылыгы жок колдоо боюнча. Ошон үчүн анан кандай критериялар менен эмнесин кандай бир жана легитимдүү болуп колдоо болгон, бул реформаны колдоп атабы же жөн эле бийликти колдоп атабы же ошо бийлик кылган анан кандай ошо сурамжолдор жүргүзүп атат да. Мага кызыгып атат, сизге деле мисалы муну ким өткөрдү? Өкмөт өзү өткөрсө албетте ага ишеним жок. Эгерде ошондой бир кандай демократиялык институттар болсо жана жарандык коом ошондой изилдөө жүргүзгөн социология жактан
асам жол үстүн компаниялар болсо белгилүү андагы арада ишенген бол анда биз айтат көп учурларда жанагы айтып кеткен демократиялык көйгөйлөр жана атамдуш менен авторитардык режимдер тилекке каршы манипуляция болот анткени мен авторитардык режимдерде сөз эркиндиги жок болот маалыматтан элдердин баарын алыстатат кандай бир басым болот элге анан жана андай элге жараштыруу кандай бир нерселерди көтөрөт ооба авторитардык режим болобу буларга бийликке ошо легитимизация керек да аябайчы ошо элдин ишеними анткени мен кандай бир реформалар дегенде мисалы Кыргызстанда ооба биз салык боюнча реформалар жүргүзүп атты мисалы мүмкүн ошо мен ишенип атам ошо элдерди сураганда ошо бийлик ишеним эмне үчүн деп суроолор бергенде эл баары эле айтат биринчиден жана коррупция менен алып татарларды отуруп атканга же болбосо криминал менен күрөшүп атканга же ошо бийликте жүрүп аралашып коррупцияга аралашкан чиновниктерди отургузуп атат деген менен жагынан бул ошо 80% десе мен ошого ишенем да анткени бул коррупцияга же болбосо инфраструктуралык өзгөрүштөр болуп атат мисалы жолдор салынып атат кандай бир мектептер салынат ушундай инфраструктурачы бала бакчалар кандай бир жакшы элге пайда келтирген элдин муктажын талабын аткарган мисалы арзан дарылар болсо ошо ар бир тармактарда социалдык тармактарда болгон нерселер болсо ооба элдер ошого колдоп атат экен жана үйлөр салынып атат бюджеттер колдонуп атат акча айлыгы көтөрүлүп атат деп эгерде ошону айтсак анан ошо ишеним менен башка жакта мисалы бизде абдан ККМди базарларда жана киргизген ошо салыкка өздөрүнүн отчеттерин берген аябай татаалдаш болуп калбады эгерде аларды сураса жана ишмерлерди көпчүлүктөр нааразы болот да же болбосо мамлекеттик органдар кандай бир саботаж кылып атабы же ошо тейлөө жагынан жетишпей жатабы деп иш кылса баягы элге жакшы тейлөө жагынан мамлекеттик кызмат көрсөткөндөн көп учурларда азыр ошо жанагы мурдакы коррупция менен аралашкан мамлекеттик тейлөө кызматтары азыр саботаж кылып атат анткени мен кандай бир бюрократиянын дагы бизге баарыбир мындан эшикке чөнтөгүбүзгө түшпөсөк деп тейлөө жагы элгечи начарлап кетип атат ошол эле сомду алабыз ошол жерде кезектер бүтпөгөн кезектер ошол эле жанагы отчеттерди берген ай сайын салык инспекция болгондо аягына чейин чыкпайт ар кайсы кандай бир өкмөттүн ошону аягына чыкпайт же болбосо ошо мамлекеттик кызматтар өздөрүнүн компетенциясы жок да көп ар кайсы тармактардачы ошон үчүн көп учурлар жетишпейт мыйзам болсо мыйзамдар аткарылбай жатат ошондой көп да эми бул жана суроо берген эле бул эмне жагынан кандай суроолор болгон ким өткөргөн деген эгерде жанагындай бир эле жагы инфраструктура же коррупцияга каршы же болбосо ошо элдин кандай бир жагы ишенип атса анда ана 82% мен деле ишенем бирок ошону бизге жарыяласа болот эле да ким өткөргөн кандай суроолор деп эми өзгөчө мүмкүн эксперттерге а эгерде көбүнчөсү бизде дагы өткөргөн ошо изилдөө уюмдар ошо суроолорду методологияларды ошо эксперттерди бизди чакырып алып ошо тааныштырат тааныштырчу да андай биз уга элекпиз ошон үчүн кайда келип мүмкүн силер билесиңер же болбосо бар ошо маалымат ким өткөргөн 82%. Анан сиз айтып кетпедиңиз, бул мисалы көпчүлүк колдоо ошол инфраструктуралык көйгөйлөрдү, мындай күнүмдүк адамдардын күнүмдүк жашоосуна таасир берген көйгөйлөрдү чечүүдөн улам келип чыгып атат депчи. Бирок ошол жерде дагы бир мындай бир кызыктуу нерсе болуп атат да, мисалы эгер жолдор оңдолуп атса аны деген баарын бир эле кишиге ошол президенттин мына президент жасап атат, а эгер ошол жерде кемчилик кеткен болсо таптакыр башка жанагы аткаруучу кишилерге жоопкерчилик тартып анан мындай бар эмес беле ушундай бир саясатчы, президент жакшы анын жанындагылардын баары жаман деген сыяктуучу, ушундай сыяктуу саясат жүргүзүп атат да. Муну биз
өкмөт мүчөлөрүн алмашканынан көрсөк болот, депутаттардын алмашканынан көрсөк болот, жанагы ар кандай райондун акимдери айылдын айыл өкмөттөрүнө чейин жанагы улам кармалып, аларды жанагындай маски шоу кылып кармап, мына 20 000 пара менен кармалды деп кармап аткандар менен көрсөк болот да. Ушул эмнеге байланыштуу? Эмне үчүн мисалы кайсы бир жакшы нерсени баарын президентке, ал эми жаман нерселерди башканы аткаруучуларга дайындап койгон? Бирок ошого карабастан жанагы биздин президент өзү жаңы конституция кабыл алынып атканда айтпады беле, биз деген баарына мен жеке керт башым менен жооп берем деген сыяктуучу. Ушул жерде мындай жоопкерчиликтин бөлүнүүсү, анан жетишкендиктер үчүн мындай мактоонун бөлүнүүсү канчалык таасир берет деп ойлойсуз? Эми мен бир айтып кетейин, баягы демократиялык диктатура же болбосо автократия режимдерде бизде жанагы персоналдуу адамды хан кылып, хан дегенде баягы эргекти хандарда албетте хан аябай баягы туура жакшы киши да, анын тегеректеги вазирлери жаман. Анан ошондо да салтта да бар го, вазири жакшы, хан жакшы деп коетко. Демек хан ошондой жаман, кемчиликтер болуп кетти тияктан бияктан, анткени вазирлери ошол өкмөт башчылары андай бир туура эмес иштеп атат, саботаж кылып атат деп. Негизи демократиялык мамлекеттерде жоопкерчилик бар. Мисалы толугу менен ошо саясий партия, мисалы Америка мисалы келтирип атпайбы, Америка Кошмо Штаттарда мисалы демократтар болсо же республиканецтер болсо ошого толугу менен жооп берет да, анан шайлоодо утулуп калат эгерде жанагындай болсо. Айрыкча там мисалы Байден жакшы, Камала Харрис же болбосо дагы бир өкмөттүн министри күнөөлүү деп айтпайт, аякта жоопкерчилик ошо Байденге эле жабышат же мурдагы Трампка эле жабышат да. Авторитардык режимдер жана маалымат менен пропаганда менен кандай бир манипуляция кылып, жанагы айтып кеткендей вазир жакшы, хан жакшы деп, анда демек хан жакшы, вазирлер дагы жаман деп анан жанагы күнөөлүү кылып, жанагы маски шоу ошондой эле көргөзүп коет. Анткени мен биринчи максат бул президенттин бийлигин кандай бир сактап калыш керек. Эгер бул бизде эле эмес, ошол эле коңшу автократиялык өлкөлөрдө, мисалы Кытайда деле ошондой сиздинки жакшы, жанагы кандай бир бийликте жемкорлук менен аралашканган аларды соттоп Казакстан менен жакын эле мындай ошо Кытайда дагы көп эле ошо министрлерди кармайт. Мисалы аскер коргоо министрлигин дагы кармап кандай бир жазаланат да. Ошондой эле кошунулар деле Орусия деле ошо жалпы эмеде мындай болбойт да. Же болбосо ошо ишеним жоголуп баратканда, элдер нааразы болуп баратканда бирөөнү ошондой карматып ошону күнөө жаап, орусча айтканда козел отпущения деп коет, аны күнөөлөп туруп, ал чын эле күнөөлүү же анда күнөөлүү жок болсо бирөөнү саап туруп бир кандай бир кемчилик менен анан массалык каражаттарга кандай жаман жалоон жаап туруп анан күнөөлөө кылып туруп анан айдай берет да. Эл анан ишенип калат. Бул манипуляция да, ошо эл түшүнүш керек. Ошондуктан бизде авторитардык режимдерде эң начар да негизи ошондой манипуляция боло берет. Сиз айтып аткандай ошондой болот. Анткени мен биринчи максат ошо массалык маалымат радио, президенттин пресс службалары биринчи кишилерден кандай бир кол тийбестик кылыш керек да. Мисалы Казакстанда же болбосо ошол Өзбекстанда кандай бир жетишкенге жеткен, мисалы аларда мындай негласный деп коет, жазылбаган мыйзамдар бар. Мисалы президентти тыңдабайсыңар. Мисалы силердин коллегалар журналисттерди Казакстанда айтканда биз биринчи кишини Назарбаевди, мурдагы Сакаевди же болбосо Каримовду, кийинки Мирзиёевди эч качан сындабайбыз. Жанагы губернатор, министрлерди тыңдаганга укугу бар, ага уруксат берилген. Демек ошентип кандай бир жамандыкты биринчи кишиден алып коет. Бул авторитардык режимдин кандай бир негиздечү белгиси болуп саналат да. Манипуляция, пропаганда, анан кандай бир жанагы эл
ошо манипуляция мажбур болгон беш айлык бар. Мисалы, бул эмне алып келген? 30-жу жылы Германия, фашисттик Германияда эл колдогон ошондой манипуляция менен анан уттуруп руханий жактан ага чейин уят болуп түшөт немистердичи. Немистер. Анткени мен ошол фюрерди бийликке бийлик алып келишкен ошондой. Ал фюрер болсо билесиңер Геббельстин информация ошонун кандай бир мыйзамдар менен мыйзамдар бар да ошо менен манипуляция кылып бийликти бекитип алган. Эл ишенген анан ал туура эмес жакка барышып эл да ошого кандай бир орусча айтканда заложник болуп ошо системада жанагындай экинчи дүйнөлүк согуш болуп канча миллион деген элдерди дүйнө жүзүнө катастрофа алып келген ошо ишеним эгерде элдин ишенимине жанагындай манипуляция кылса аны менен көп ойнобош керек да. Анан Чөнки Кыргызстанда ооба жанагындай ККМ салык көтөргөн реформада аны колдош керек. Анда ошол жөнүндө айтыш керек, анан ошол жөнүндө сүйлөш керек, ошол жөнүндө пропаганда болуш керек. Туура туура эмес деп мындай ошону эл талкуулап анан көбүнчө эл сен эле эгерде биз кандай бир бейкубатка кандай материалдык жактан өнүгүү жакка барсак анда салыкты чогултуш керек. Ар бир жаран патриот болсо анда кандай бир салыкты чогултуш керек. Анан аны чогултуп бербей эле ошо көзөмөлдөш керек. Натыйжалуу мамлекеттик башкаруу ошону акчаны чогулган бюджеттеги туура сарптаганга аны дагы сын айтып ошо сын айтканга уруксат берип кандай бир жазалоодон алып болуш керек да. Бизде болсо журналисттерди же болбосо эксперттерди кандай бир жазалоого алынат да. Ошон үчүн Кыргызстанда мисалы эксперт болуу дагы чындык жагынан айтсаң кыйын да. Анткени мен сени жанагындай жазалоо кылат артына бийлик кургузун деп артына түшүп алышат. Сиз айтып кетпедиңиз, бул жанагы сурамжылоону жүргүзгөн уюм да аябай маанилүү депчи. Мисалы биз билебиз, мүмкүн өкмөттүн министрлер кабинетинин башчысы жанагы былтыркы өткөн жылкы эл аралык республикалык институттун дагы сурамжылоосу болгон. Эсиңизде бар болсо, алар жыл сайын өткөрүп турган сурамжылоолордун жыйынтыгы боюнча ошол жанагы азыркы бийлик Жапаровго болгон ишеним жанагы рекорддук башка президенттерге буга чейинки ошол сурамжылоо болуп келгенден баштагандан бир 15 жылдай өткөрүп келет болуш керек. Эл аралык республикалык институт ошонун башынан баштагандан рекорддук бир деңгээлге жеткен деген да маалымат болгондо, мүмкүн ошого караган бир мындай бул көз карандысыз сурамжылоолордун дагы ушундай жыйынтык берип атканын кандай түшүндүрсө болот дегеним да. Эми эгерде эл аралыкка мындай уюмдарга ишеним болот көпчүлүктөнчү, анткени мен алардын көпчүлүгү жок да. Мен жана айтып атпайм, мен деле ишенем эгерде жанагындай инфраструктура деги эле эл колдоп атканы. Анткени мен көп жылдан бери ошо коррупция боюнча ар бир президент көп сүйлөчү турабы, мындай келгенде жок. Анан бул масштабтуу болгон коррупция менен күрөшү деп жанагындай, бирок кандай бир ошого эл ишенип атпайбы? Элдин ишеними болсо бул буга ишенсе болот. Анан ушундай көз карандык эл аралык кандай бир өткөрсө, анан ошо өткөргөндө дагы бул президентке, анан чын эле анткени президент келип кандай бир элдин материалдык жагынан жана инфраструктура жактан коррупцияны жоготуп иш жасап башкаруу кандай бир мурдак туруп калган туруктулук болгон коррупция, мафия болуп калган мамлекет менен аралашып ошону кандай бир тартипти ордунан жылдырып атат да. Ошо жагын айтып коюш керек. Жаманбы жакшыбы президентибиз, бирок ошондой ташты жылдырып атат. Бирок аны ошо ташты жылдырганда баягы авторитардык режим мындай катуу бийликтин легитим жана болуп атпайбы, эл ишеним көргөнчү ошондо кандай бир керек болсо жанагы мыйзамдарды кылбай
мыйзам үстөмдүктөр да бузуп коюп кандай бир жана культура затты пайда болду э андай бир кылып адам укугу бир жагындагы процесстерин бузуп оппозицияны жок кылып жана жылдырып атат. Бул биринчи ката болуш керек да, бир негизги аткир менен. Эгерде ошо мафияны жоготоюн десе, коррупцияны жоготоюн десе, Кыргызда ошо эл үчүн иштейин десе, анда ошо элдин колдоосун алыш керек да. Бирок бизде бир кандай бир бөлүктөрдүн колдоосун, алар да жаман көрсөтүп андай бир алар да жана камакка артына кууп алышып туура эмес кылып койду да. Бул биринчи ката болсо, анткени мен компалитация деген ошону интеллектуалдык оппозиция колдош керек. Анан баарын билинет да. Тилекке каршы бизде жана айтып атпаймынбы, эксперт же кандай бир саясат талдоочулар дагы мындай масаф маалыматка мамлекетти азыр башкарып атпайбы, мамлекеттик масаф маалымат каражаттар э ошолорго дагы киргизсе дегиз да, сен дагы мактап мындай дежурный сөздөрдү сүйлөй берсең албетте ошондой эле бул пропаганда. Анан мындай башка ойду, альтернативдүү ойду десең аларды киргизбейт да. Ошондуктан ошо бизде Кыргызстанда болгон кандай бир интеллектуалдык жактагы чөйрөдө иштеп аткан адамдардын ой пикирлери керек болуп атат да. Анткени алар элге ошо туура туура болсо туура деп айтат. Мисалы мен деле айтып атпаймынбы, көп нерселерден жанагы орундатылып калган коррупциянын ташы килтейген э чиновниктер менен тамырлашып тамыр жерге кирген, анан президент жалгыз эле ошону кылайын десе тегеректегилер көрүп атпайбызбы, ошо бийликке ошо командасы менен келгендер баягы ойлоп жүр да, мурдакы эле президенттей депчи, мурдакы президенттей болуп эле биз ошо акча берип эле алып жутуп эле анан кандай бир конфликт интерес сактап коет, бирөөнүн кызыкчылыгы боюнча менен жүрүп атышат, ошо чечимдер мамлекеттик органдарда болуп атат, анын себептери ар кандай, ошо бюджетке акча келип анан мына реформа кылып атат деп кандай бир реформаларды айтып атат, анткени мен анын артынан акча келип атат сырткы карызчы, ошону айтып бериш керек да. Ошондой болуп атат, сырткы карыз ошол реформаларды колдоп атпайбы, анан жанагы популярдуу эмес инфляция жеп атат. Мисалга азыр эксперттер айтып атат 50%га чейин инфляция кээ бир азык түлүктөр өсүп кетти депчи, 50-60%га жакындап калды, 30%дан баштапчы. Ооба, акча маанайы көбөйүп атат, пенсия 1000 көбөйүп атат, бирок баары бир пенсия мисалы бизде баягы минимальный прожиточный минимум деп коет кичинекей, азык түлүк кылганда 8400 ашат да, ошо пенсиябыз болсо 6000 кылып атат. Эми ошого жеткире эле жатпайбы. Ошондо айтып койгон депутаттарга кандай бир бийлик жактырбай аларды ушундай маам кылат да. Эгерде чын эле демократия болсо, анда ооба туура деп кандай кел чогуу кылайлы деп кандай бир чечмек да, анан ошондой нерселер болуп атпайбы. Ошон үчүн өкмөткө деги эле бийликке жанагы эл ишеними, бул эң маанилүү. Анткени мен элди баягы бириктирип жанагындай реформа, жанагындай мамлекеттеги болгон көйгөйлөрдү натыйжалуу чечүүгө жол ачып берет. Эгерде андай болбосо, албетте эгерде ошо бийлик өзү дагы аны натыйжалуу чече албаса, сын айтыш керек да. Ошон үчүн тилекке каршы авторитардык дегенде бизде жанагындай саясий оппозиция жок, болсо дагы алар кухняда азырчы. Нааразычылык болсо алыстап уже сүйлөбөй да калышкан масалмалык каражаттар өздөрүнүн эксперттик ой пикирлерин, анан жана сотто болгондой жанагындай сотко өзүнүн экспертизи болсо аларды камап койгон дагы туура эмес да. Журналисттер кандай бир ошо бийликтегилердин кишилерин дагы жана айтып атпаймынбы, Казакстанда биринчи кишилерге сын айтпайсың, алар журналисттер кандай чагылдырбаш керек, алардын жашоосун же болбосо мүмкүн коррупцияга үй бүлөлөрдүн кандай бир маалыматтарын берилбейт да, башкалар да боло берет дегенде, анан бизде ошондой болгон журналисттер болсо ошолор өч алып кандай бир журналисттерди камап коюп атат, активисттерди камап коюп атат. Ошон үчүн бул нерселер
жагы бул адам укугу ошо анан негизи айтып атпаймынбы ошо негизи ишеним элдин бул эгерде адам укугу сакталса чын эле накты ишеним бул адам укугу эркиндиги адам укугу деген эмне бул сөз эркиндиги эркин сүйлөгөн өзүнүн оюн билдирген жагабы жакпайбы бирок аны эч ким кандай бир кулумка албаш керек бул тынчтык митингдери бизде митинг болбогалы Горкийден башка областьтарда анткени мен эл стабилдүү болсун деп дайын жок эметип койду анан нааразычылыктарды көргөзсүн депчи мындай кандай бир баягы жомок бар го Европада кандын көзү көрбөйт дегенчи эме ага чыхан дегендейчи эч ким көрбөйт анан бир кичинекей бала көрүп калыптыр да король хан жылаң ачтырыпчы дегенде ошондой кылып атат да баягы укпасың митингдер болбосун анан мына ошондой экспертиза билген жарандык уюмдарды дагы кандайдыр жана мыйзам менен чектелип койду массалык маалымат каражатка дагы жанагындай мыйзамдарды алып келебиз деп эми болсо жанагы клевета деп атпайбызбы ошондой мыйзамдарды алып келебиз деп атат бунун баары эмне ошо элдин оозун жаап өзүнүн кулагын жаап койгондо анда албетте оңоюраак болот эгерде жана легитимдүү коркутуу менен болсо бул көпкө чейин чыдабайт да бул мындай туура эмес жол да ошон үчүн легитимдүү болсо жана адам укугу сакталса ошо демократиянын 10 принципи болсо мисалы ошо бийликтеги үч бийликтин теңдиги бирин бирине көз каранды сот системасы менен аткаруу бийлик менен мыйзам чыгаруу мыйзамчылыгы контролдош керек ачык айтыш керек жетишпегендердин өкмөтүнчү ошонун баарын сакташа шайлоо өтсө чындык шайлоо анан бир срокто бийликте болуп ал тиги өзүнүн мөөнөтүн бузартпай конституцияны бурмалабай мыйзам үстөмдүүлүгү болсо ошондой негизи демократиялык принциптер болсо анда албетте эл жанагындай колдойт эле дегендей ойлоп калдым анан бул жерде жана манипуляция болуп калдыбы деген бирок эгер жагынан ишенесиң бирок ошо кандай суроолор берген ошол жерлердечи анан негизи президент ооба башка президент мен деле айтам саясат ошо 90-жы жылдан бери жүргөн ар бир президенттердинчи ошо ишеними өзү андай калп мындай бир эле туруктуу боло бербейт да бир калыпта ал албетте популярдык эмес болгондо өйдөгүлөрдү чүчө берет бул анан эгерде президенттерди салыштырсак менин билгеним боюнча андай диссертация азыр убакытта биздин саясат алуучуларда жок да саясий лидерлик боюнчачы ошондой илимий жанагындай жана эл аралык айтып атпайсыңарбы уюму мүмкүн ошондой кылып диссертация бир кандай бир илимийлер болсо анда ошондо ошол жерден данаалап такталат эле да ага мен еще окуй элекмин кандай ар бир президенттин өзүнүн эмеси бар мындай салыштырма президенттердин кимиси натыйжалуу иштеген эмне кандай өлкөгө маанилүү нерсени алып келген албетте ар бир президенттин кандай бир маанилүү программаларын алып келген ошо менен белгилүү болот да анан кимиси популярный дегенде мүмкүн Аскар Акаев 91-жы жылдары баягы союз башталганда демократиялык суверендик алган ал аябай легитимдүү аябай мындай элге ишеним алган да ошон үчүн жанагындай кандай бир реформалар башталды анан тилекке каршы жакыр жашап кеткенден кийин эл ал баягы өзүнүн реформа болуп атканда плановый экономика алып келген жаңы рынок базар экономикасын алып келген үчүн эл жакыр жашап калган да анан Аскар Акаевдин рейтинги түшүп калган мындай рейтингке карачы ар бир эле кандай бир бийликке келген Бакиев деле башында жакшы болчу анан кийин кайта түшүп калган жанагындай бийликти зомбулукка алганда убактылуу бийликтики деле башында эл жакшы көтөрүлгөн ошо кандай бир диктаторда алмашып кетти анан кийин кайта түшүп калган кандай бир окуялар тилекке каршы кандуу окуялар болуп кеткенден кийинчи ошондой эле да Атамбаев деле баштаган анан кийин болсо кандай бир демократия деп жүргөн анан журналисттерди өзү сотко берип бирок кайта артка кетти кандай бир өзүлөрүн
сотко берген журналисттерди кайта жокко чыгарыпчы, өзүн кандай бир катарларын кетирип оңдоп кеткен да. Бирок кетсе да ушундай тенденция авторитардык режим болгон. Анан эффективдүү коррупция менен десе чын эле жанагы кремтоолорду менен жоготуп аткандай бир кармакчы, андай болгон эмес. Анткени мурдагы бийлик керек болсо Атамбаевдин бийлиги кандай бир ошо кремтоолордун же ошолор менен аралашкан, керек болсо өзүнүн сакчысына алып келген да. Азыр кармалып атпайбы эркин Мамбеталиевдичи мисалы. Ошондо ошондой көп болот. Ошол жагына мен ишенем. Жапаровдун жакшы көрөбү, жаман көрөбү, бирок дагы бир жолу айтып кетейин, жанагындай ошол 30 жылдан бери болгон жанагы мафия коррупция менен тамырлашып кеткен чоң ташын ордунан жылдырып аракеттерибиз эми ошого элдин консолидациялоо үчүн жанагындай демократиялык принциптер менен эмесе муну батыраак жылдырат элек да. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Дагы бир суроо ушул жерде сиз айтып кетпедиңизби? Негизи эле экономикалык абалды мындай эске ала турган болсок, бизде инфляция күчөп атат. Бирок ошол эле учурда бүгүнкү жыйында Акылбек Жапаровдун айтуусунда жанагы биздин ички дүң продукциябыз киши башына ички дүң продукциянын көлөмү да жогорулаптыр. Бирок ошол эле учурда биз баарыбыз сезип атабыз жашоонун кымбаттаганы Кыргызстанда канчалык кандай адамдарга таасир берип атканынчы. Ушундай учурда негизи экономикалык абал бийликтин саясий мындай бир авторитетине дейсизби, саясий рейтингинеби таасир бере алабы? Бирок биз мисалы Россияны деле көрүп атабыз, эптеп жашаган үй бүлөлөр деле азыркы бийликти колдойт. Кыргызстанда деле ошондой, мисалы бизде баардыгынын абалы акча жок, буга акча жетпейт, аябай көп ушундай экономикалык көйгөйлөргө карабастан, мисалы президент жакшы дегенде, бул эмне себептен ушундай болуп атат? Качан ошол жанагы мындайча айтканда муздаткыч, качан телевизорду жеңген учур болобу, же дайыма эле пропаганда холодильниктин муздаткычтын ичине карабастан жеңип кете береби? Албетте, жана ишенимде экономикалык, социал экономикалык абал же болбосо мындай айтканда сиз жалпак тил менен айтып атпайсыз, холодильник болобу же элдин жашоосу экономикалык жактан, материалдык жактан шарты жактан ошо ишеним көбөйөт. Анан албетте аны көргөш керек да. Чын эле караганда биз ички дүйнө продукту ар бир башына 1900 жетти. Мисалы Атамбаев болгондо учурунда 1200 кедейден чыкканбыз да биринчи баскычтан. 1200 болчу ар бир адамга ички дүйнө продукциянынчы. Азыр болсо 1900 болду, 2000 жетип калды. Бул жакшы нерсе. Эми анын себеби бар. Анткени мен көбүнчө биздин экономика ошол Кытай менен Орусиянын ортосунда транзитный экономика деп коет. Транзит менен ошондон чыгып атабыз. Анан экинчи бизде сырттагы мигранттар акча салып атышат. Анан жанагындай инфраструктураларды кедейип кетпесин деп экономикага салым кылып өндүрүштөрдү кылып аткан кандай бир инфраструктурный тышкы карызыбыз. Тышкы карызыбыз биз баягы өз баарында 4,5 миллиард доллар болчу, АКШнын азыр 6,2 миллиард 300 миллион болуп калды да, 6 миллиардчы. Ошо дагы мындай кандай бир тышкы карыз бизде дефолт кылбай, бюджетти дефицит кылбай кандай бир толтуруп келе аткан. Бул жакшы нерсе. Анан Акылбек Жапаров дагы өзүнүн жанагындай отчетунда айтпадыбы, канча бир 12 миллиардтай өндүрүшкө инвестиция кылдык депчи. Эң негизги ал айтып атат, ушу өкмөткө, өкмөттүн бюджеттен жанагындай инвестиция кылган. Бул жакшы нерсе, буга ишенсек болот. Анан ошондо дагы айтып кетти, жакырчылыкты дагы жеңип атабыз депчи. Ушундай канча бир үй бүлөлөрдү айтып атат. Негизи айтканда ошондой дагы бир эксперимент жүргүзгөн, жанагындай акчаларды берди жанагындай жакка жашаган деген адамдарга, жанагы депчи. Ошондой бул дүйнө жүзүндө практикасы бар. Бул жакшы, бирок ошо менен токтоп калдыбы же показательный болду депчи.
негизи ошону улантыш керек да ошондойчу. Эми ар кандай дүйнө жүзүндөгү жанагы ар бир адамга жакырчылыктын баалаган статистика боюнча критериялар бар да. Мисалы бир доллар 900 күнүгө адамга бир адамга 1 доллар 2 доллар деп койчу. Ошончо кетсе анда ошондон жетпесе демек абдан жакындашат депчи. Же мисалы бизге жанагы орусча айтканда прожиточный минимум деп атпайбы, азык түлүктүн минималдык баасы 8000 болсо ошого ошондон ашпаса эгерде ар бир үй бүлөңөргө акчаны салса бир айга анда биз жакырчылыкта жашайбыз. Ошо ар бир дүйнөлүк банктын өзүнүн эмеси бар, валютный фонддун өзүнүн ушундай эмелери бар, бирок алар коррелирует канча болбойт, ошолорго ишенишкен да. Анан ошолор менен санаганда жанагы потребительский корзина деп коет, ошондон ылдый болгону жана 50% ашып деп атпайбы, ал жагы караш керек. Анан кимин пенсионерлер жанагы пенсиясы 6000 болсо анда канча миллион канча пенсионер бар, алар жакындашат да. Ошондой ар кандай саноо жагынан статистикада ар кандай методология бар, кайсынын болду албетте өкмөткө статистикага өздөрүнө ынандырган кандай критерийлерин кое алышат да. Муну да кандай бир эгерде чындык болсо чындык жеңет да, чындык болсо ошондо жакшы. Бирок бийликке эгерде чын эле ошол жакырлыктан чыгарып атса, салыктар төлөнүп атса, ушундай социалдык программалар болуш керек да. Ошо эң негизи социалдык жанагындай үй бүлөлөр менен болгон адамдарды жакырлыктан чыгарыш үчүн андай деги эле жок болуш керек да. Же болбосо жумуш менен камсыз кылыш керек. Бизде болобу же сыртка чыгарып ишмер миграцияга болобу, ушундай иштер болуш керек. Ошон үчүн бул экономикалык жактан жана өсүш бул факт, бул жакшы нерсе. Ички дүйнө продукция дагы өсүп атат жылдан жылгачы, бюджетибиз дагы өсүп атат. Кыргызстанда 367 миллиард сом да, мындай айтканда ошо 6000 миллиард доллар, ошо 11 деп ушундай ар кандай айтып атат. Ошо негизи бюджет да чоңоюп атат, тарталган да, профицит менен да чыгып атпайбы. Эми бул экономика математикада бул факт, андан чыга албайбыз. А бирок ошо кандай натыйжалуу таасир берет? Анткени бизде көп учурларда мындай теневая экономика деп коет атпайбызбы? Элдер мисалы көргөзбөйт, мында карасаң жумушу жок, а бирок кандай бир ишмерлик кылат, базарда бай жашап колу узун, бирок салыктарын төлөбөйт, бай жашайт, бирок статистикага алганда жумушсуз байкуш бир айылда отурган киши болуп калат. Бирок андайлар аз да, көбүнчөсү кара тери менен иштеп жүргөн жарандар айылдарда иштеп кандай бир, бирок баары тең кандай бир байлыкка үмүттөнгөн, бирок бийлик кандай бир шарт түзүп берсе мындан да ишеним болот эле деген ой болот. Эми бул жерге айтып атпайм, жанагы ошол кандай бир өкмөт дагы жакшы эмес да, мындай отчет берип элге жана статистикаларды көргөзсө мактанып атат, бул жакшы нерсе, а бербей койсо эмне болот деп. Ошон үчүн бийликти ооба туура жагын айтып туура эмес болуп баратканды сынаш керек, анткени мындай тууралаш керек. Мамлекеттик органдар ошо же болбосо бийликтегилер компетенциясы жокпу, же атайын саботаж кылып атабы, түшүнбөйсүң да. Буга дагы изилдөө керек. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Чапаровдун өкмөткө болгон ишеним, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө, бийликке болгон ишеним 82% жетти деген маалыматы жөнүндө сөз кылдык. Бул канчалык туура? Бул жерде пропаганданын ролу кандай? Экономикалык абалга бул байланыштуубу? Ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Алмаз Тажибай болду. Алмаз мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайыттурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.